Карасу районунун Жоош айыл аймагынын тургундарын кубандырып, бүгүн эки айылда ФАПтын ачылыш аземи болуп, кызыл тасма кесилди. Ага катышкан район жетекчиси Тилекбек Матраимов сөз сүйлөп, саламаттыкты сактоо мекемелерин өнүктүрүү жана калкка сапаттуу медициналык кызмат көрсөтүү үчүн шарттарды түзүү негизги максаттардын бири экендигин баса белгиледи. Президент сөз региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыяланган, ошонун алкагында быйылкы жылы мына кечээки күндөн бери Жоош айыл аймагында 4 объекттин ачылышы болду. Кечээ бир Кайрат айылында жаңы курулган 56 миллион сомдук 275 орундуу мектептин ачылышы болду. Ташемеге бердик, ишке бердик. Кечээ Агартуу айылындагы 11 миллион сомдук ФАПтын ачылышы болду. Азыр дагы мына бүгүн мына Коммунизм айында дагы ФАПтын ачылышы болуп атат. Аталган райондо 16 айыл аймак орун алып, 400 миңден ашык калк жашайт. Бул коммунизм айылы. 2 миңден ашык калкты тейлеген ФАПтын ачылышына келгендер, мурун ооруканага көрүнүү үчүн бир топ алыска баруу кыйынчылык жаратып жүргөнүн жашырышкан жок. Айылыбызды тейлей турган жаң ФАПтын имараты бүтүп, быйыл жаң ачылды. Эми ушул ФАПтын ачылышы бул биздин айылдын тургундары үчүн жакшы болду. Эми бизден 3 чакырым алыстыкта турган эмеге барат эле. Бул айыл аймакта жарандардын жашоо турмушун жакшыртуу менен байланышкан көп эле жумуштар аткарылып келет. Аймактын карамагында жаңы курулган 2 объектти бир күндө ишке берүү да эл үчүн түзүлүп жаткан шарттардын бири. Буга кубангандар башка ийгиликтер да болуп жатканын айтышат. Кайрат айылында Кайрат орто мектеби 56 миллиондук сметалык баса 56 миллионго мамлекеттик бюджеттен бүтүп кечээ тапшырып кетти. Губернатор өзүнүн жогорку кеңештин депутаты Искендер Смайлович келди, акимибиз Тилекбек Смайлович болуп кечегинде ачып тапшырып балдарга пайдаланууга берилди. Бизде президентибиз 2018 жылы аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыялагандыктан мына бизде азыр ушу заманбап фактарды элдин пайдалануусуна тапшырып жатабыз. Перизада Ташиева, Исхак Ашимулу, Пирамида.